чүй облусунун санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун жугуштуу ооруларды көзөмөлдөө бөлүмүнүн башчысы акылбек исаев акыркы эки жумада чүй облусу боюнча эпидемиологиялык абал курчуганын айтты ал белгилегендей жыл башынан бери облуста кырк миңге жакын курч респиратордук инфекция менен бейтап қатталды. азыр лабораторияға барып анализ тапшырып тумоонун кайсы түрү экенин аныктоо зарылчылыгы жок акыркы эки жумада чүй облусу боюнча эпидемиологиялык абал курчуду жыл сайын ушул учурда сасык тумоонун сезону башталат оорунун эң көп катталан учуру декабрь январь айларында күтүлүүдө бүгүнкү күндө кыргызстандан тышкары коңшу мамлекеттерде ошол эле россияда чочко тумоосу менен жабыркаган бейтаптардын көбөйгөнү байкалууда оорунун жайылышына тышкы миграция себеп болууда бул чочко тумоосу эки миң тогуз эки миң онунчу жылдары дүйнө жүзүндө пандемияны шарттаган ага каршы эмдөөнүн натыйжасында эпид кырдаал турукташкан ошондон бери жыл сайын эле чочко тумоосу катталып турат бейтаптар ооруну сасык тумоо сымал эле көтөрүп жатат качан гана лабораторияда анализге тапшырганда тумоонун қайсы түр экени аныкталып калат белгилери а жана б түрүнө окшош эле үстүбүздөгү жылдын октябрь айынан бери кыргызстанда чочко тумоосу менен ооруган отуз төрт учур катталса анын сегизи чүй облусунда аныкталды сегизи өнөкөт оорусу бар адамдар үчүн вирустардың баары эле коркунучтуу ошондуктан жылына кел тобундагы адамдар эмдөөдөн өткөрүлөт тумоологон чоң адамдар дарыгердин консультациясы менен үй шартында дарыланса болот бирок балдар сыркоолоп калса өз алдынча дарыланбастан үй бүлөлүк дарыгерге алып барып көрсөтүү керек дешет адистер